Бир заманда Хажожи Золим деген өткөн. Хажожи Золим өзү мусулман падыша болгон. Өзүнүн аты Мухаммад ибн Юсуф. Бирок катуу залым эле. Ушу билген нерсесин катуу кармайт эле. Бир күн базарга барып, бир касапты тауып, «Мага бир эчки алып бер», — деди. Касап барып, бир семиз эчки алып берди. «Алып келип сой», — деди. Сойбой туруп айтты: «Бул эчкинин эти канча чыгат, майы канча чыгат?» — дегенде, касап касаптык кылып жүргөн, кылган кесиби: «Мынча эт чыгат, ичинен мынча май чыгат», — деди. Баягы Хажыр Золум карап туруп, сойдуруп, таразыга тартса, касаптын айткандай болду: «Эй, касап, мынча дана экенсиң, Алланын 10 сыпатын тааныйсыңбы? Алланын 10 сыпаты менен тааныйсыңбы?» — деди. Дегенде таппай калды. Бирөө экөөнү айтып, калганын таппай калды. «Сен кандай адамсың?» — деди. «Алла ушунча сага акыл зирек берген болсо, эчкинин эти менен майын ажырата билесиң, салмагыны кандай?» — деди. «Сен мусулман болуп, Алланын 10 сыпатын тааныбайсың, сенде иман жок, апаргыла муну, дарга аскыла», — деп өкүм кылды. Жалдаттар, аскерлери буйрук тарткалат падышаны. Муну сөдөрөп, колун байлап, дарга сатылган жерге жолдон өтүп баратса, баласы окуйт экен медреседе, жаш баласы окуйт экен медреседе. Караса, атасынын колун байлап, өлүмгө апара жататтар. Бала айтты: «Эмне үчүн мен атамдын колун байлап, каяка барасыңар?» — деди. «Падышанын буйругу, өлтүр». «Эмне үчүн?» — деди де, «Мунун иманы жок», — деп өкүм кылды. «Алланын 10 сыпатын билбеди», — деди. «Токтоп туруңlar», — деди, «мен азыр падышага өзүм барып келейин», — деди. Жаш бала кетти падышага. Барып, уруксат сурап кирди. Кирип: «Эй, падышам, — деди, — мен сизге бир сөз менен, бир иш менен кайрылып келдим», — деди. «Бүгүнкү күндө мен атамды сиз имансыз өкүм кылып, дарга асышканга өкүм кылыпсыз», — деди. «Ооба», — деди. «Менин сизден бир суроом бар», — деди. «Мен ошол адамдын баласымын», — деди. «Мени жетелеп, медресеге алып барып, аалымга берип, менин күнүмдүк нафакам менен кызмат акымды, устадын акыны төлөп, мени медресеге канча тилеме окутат?» — деди. «Ушундай адам имандуубу, имансызбы?» — деди де. Анже медресеге берип, илим окуткан болсо, ондай ата имандуу, деди. «Имандуу болсо, эмне үчүн мен атама, — деди, — өкүм кылдың өлүмгө?» — деди де. «Мен билбей калыпмын сени», — деди. «Сени окуткан болсо, илимге берген болсо, атаң имандуу», айтты да, бошоттула деген экен. Мана илим, жаш балага илим үйрөткөнү ушу дүйнөдө өлүмдөн сактап атат. Кыямат күнүндө кандай шапаат кылат бала атасыга. Балдарды окутуңуздар. Баласыны ушул Куран таалимиге берсе, илим таалимиге берген, бул да бир имандан.